Коррупциядан болгон акча менен, бирөөнүн үстүнөн акча менен, сүткорлуктан бирөөнүн парасын алып, какшатып жүрүп, ата энени, тууган урукту наразы кылып туруп барган болсо, Каабага жеткиче периштелер наалат айтып турат экен. Каабаны тавап кылып атканында Кааба дагы наалат кылып турат экен, жетинчи кабаттан периштелер дагы наалат айтып турат экен. Урматтуу жамаат, Саудия мамлекетине барып, Маккаи Мукаррамага, Каабага барыш үчүн Кудай Таала ар бирибизге халал жол менен, халал нафака менен барышты насип кылсын. Каабага барган адам халал жол менен акча таап, фирмага төлөнгөн акча коррупциядан болбосо, сүткорлуктан болбосо, бирөөнүн акын какшатып жебеген, таза акча төлөнүп, колу коңшу, тууган урукту ыраазы кылып, ата энени, бала чаканы ыраазы кылып барып, Каабага көзү түшкөндө, Кудай Таала биринчи ошол халал нафака менен барган адамга кыямат күнү Кааба айтат экен: «Аллахым, мен күбөлүк берем, ушул адамдын күнөөсүн кечиргин», — дейт экен. Экинчи, Каабаны жети жолу айланат. Каабаны айланып жатканда Кааба Аллага салават айтып турат экен: «Эй Аллах, мени айланып жатат үйүңмүн, ушул адамдын күнөөсүн кечиргин, таза жол менен келгени үчүн», — дейт экен. Дагы асман жети кабат, жетинчи кабаттан периштелер салават айтып турат экен.